Ассалам алейкум, туугандар! Көчөдө жүргөндө таштанды таштагандан өтө этият болгула, анткени азыр таңкы саат 4:30. Мына Лексуста кетип аткан ака мына эжеге токтоп акча берди да, Алла ыраазы болсун. Ол жанында жүргөн кичинекей бөбөк, үчүнчү, төртүнчү жаш, 3-4 жашта болсо керек, мусор ташышып атат да. Алла ыраазы болсун. Бир чети көрүп ыйлагым келди, бир чети көрүп сүйүндүм. Ушу балдар эртең өтө пышкан, барды бардай, жокту жоктой кабыл алган, Кудайдан корккон, ата энесин сыйлаган жигит болот деп ойлойм да. Аллах ыраазы болсун, молодец укам. Кучактагым келип атат көрүп. Таң амал, азыр бул теңде балдар уктап атат ширин уйкудачы. Баланы кыйнап коюптур, тигинтиптир деп мен эч кандай претензия койбойм, анткени акыбына жок. Бул баланын эртең келечеги өтө сонун болот. Бул бала адал оокат эмне, арам оокат эмне экенин жакшы чоңоюп, жакшы билип чоңоет да. Жанатан бери пакетке мусор терип, апасына жардам берип атат. Эмне дейбиз, кадимкидей мындай көчөдө кетип атканда колдон таштанды мусор таштагандан коркуп калдым. Ушул баланын жүзү эсимде калды да, уялып калдым ушул баланы көрүп.